Ассалаумалейкум, кыздар, кандайсыңар, денсаулыктарыңар жакшыбы? Бизде Кудайга шүгүр, баары жакшы. Азыр биз сиздер менен чечевичный суп жасайм. Ошону кичине видео кылып эметейин дедим. Эмне үчүн дегенде, видеоңуз эмне болду, каякка кеттиңиз, инстаграмдан жазгандар бул көп болуп атат. Анан мен уже 2 күн мурун инстаграмга жазгам, азыр кичине денсаулыкка байланыштуу ооруп торт дагы заказ албайтам деп ошону эметкенден кийин көп кыздар билди окшойт, жакшы болуп кетиңиз деп ошо ютубта көрүнбөй калдыңыз деп жаза башташты. В основном менен баягы ютубтан мындай бир нерсе чыгара албайсың да мындай эме кылып сторис кылып, ошондуктан в основном мен инстаграм каналыма чыгарам. Эмне болуп атканын ошол жерден биринчи жерден болуп билсеңиздер болот. Анда азыр мени көрсөтөйүн супту кандай кылабыз. Андан так эң биринчи эле азыр помидорду жууп туруп бул кожуракаларын алыш үчүн кайнак сууга чылып алабыз. Бир пияз, эки картошка, бир морковка керек болот. Мен кичине бул жери бузулуп атыптыр. Мына чечевица красный меники 450 грамм өзү рецепт боюнча 500 грамм керек болот, но 50 грамм эч нерсе болбойт. И буга биз 500 грамм суу куймакпыз, мен 450 грамм суу куям. Анан 100 грамм май. Так, азыр биринчи помидорлорду жууп алабыз. Так, помидорду жагын алып коебуз дагы. Бисмилла. Анан мындай тилип алабыз, чтобы анан удобный болуш үчүн эмесин чыгарып алгыла. Үстүнө кайнак суу куюп алабыз. Андан кийин табакка чечевица тоже кайнак суу менен демдеп коебуз. Так, пияз, картошкаларды ачып сразу даярдап жууп алабыз. Майда туруп алам. Так, май куюп алабыз. Май ызыр менен пиязды салып коюбуз. Так, пока пияз куругуча, кыздар, сиздерге мына эмени көрсөтөйүн дедим. Мына көрдүңөр, сырты жөн эле алынып калат помидордун. Андан кийин эмени салып алабыз. Сайбыз. Картошканы. Так, картошка дайын. Помидор.
Помидор куруп калган, курулгандан кийин сразу чечевицаны салабыз. Бул эми азыр 35 мүнөт кайнатабыз, андан кийин уже блендер менен эзе алабыз. Бурса эме даяр болду. Азыр блендердин жардамы менен эзе алабыз. Даяр болду, даяр. Болду, бурса даяр. Муну эми өзүңүздөр каалаган гренки менен же болбосо үйдөгү бар нанды эле духовкага баягы кургатып алып сухарики домашний ошондой кылып жесеңиздер да аябай сомдамдуу болот. Баарыңыздар тузап жеңиздер, тамагыңыздар таттуу болсун. Так, кыздар, мен суптун ичине уже лимон сыгып алгам, ошондуктан жөн эле для красоты эметип коюп койдум. Лимон менен ичсеңиздер эми аппетитиңерди ачып, аябай даамы сонун болот. Ошондуктан табитиңерге жараша. Кыздар, азыр только что Бишкектен келдик. Поликлиникадан бүгүн чоң баламды Аймекке алып барып врачка көрсөтүп келдим. Буюрса баардыгы жакшы, справка жазып берди. Пандемиктен баштап уже школго барып баштайбыз. Ушуга чейин кичине жөтөл эле эметип атты, температура деди. Бүгүн барсак поликлиникада аябай кичине калдар абдан көп экен. Баягы кичине тартып эме кылайын дедим, бирок өзүмө аябай неудобно болду, ушунчалык элдер көбүнөн. Анан очередьте отурсам, бүгүн биз запись эле жөн эле баягы справка алыш үчүн эле жазылбай эле баргам, жазылыш үчүн бир ай күтүшүң керек. Ошондуктан жөн эле очередь менен кирип анан эме отурсам, бирок жанына орус келип, орус кыз да эми баягы мен курактуу эле кыз, анан эме сурап атпайбы эме депчи, я вас узнала дейт. Анан мынтип карасам мен отургам, ал туруп турган да, анан здравствуйте, я вас узнала дейт. Анан чему эметип калдым, анан десем эле вы же нам торт готовили, помните дейт, я же заказывала у вас деп. Анан когда деп ошентип көрсө, жайында заказ кылыптыр. Анан экөө сүйлөшүп кетти, эстеп анан ошо аябай мактады, торт был очень вкусный, спасибо большое деп эметип сүйүндүрүп койду. Анан эстедим, анан ошо сникерс торт заказ кылган. Айта кетчү нерсе, сникерс торт менин каналымда бар, ушундай жакшы эмелер болду. Справканы алып алып эле үйгө келдим. Сразу эле үйгө, эч жака кайрылган жокпуз. Эмне үчүн дегенде, Сургутта дагы эле баягыдай эле код жок, эч жака киргизбейт. Магазиндерге мындай кире алсың, бирок именно бир какой-то бутиктер, магазиндин өзлөрүнүн эмелери QR-код сурайт экен да. Ошондуктан үйдө эле отурабыз, тем более азыр бир жумадан бери то мен эмети албай, жакшы албай, то эме болуп эле ошентип үйдө эле. Анан кыздар көбү каяка кеттиңиз, эмне болуп жок болуп кеттиңиз дегенден, эң биринчи мен ошо инстаграмга эме киргизгем, азыр кичине ден соолукка байланыштуу видео эме тортта заказ албай атам, и видеодо тарта албайм да, өзүңүздөр билгендей. Видео тартыш үчүн да бир какой то настроение болуш керек, бир жакшы бир эме болуш керек, аны жөн эле мындай тартып киргизе албайсың. Ошондой эле айта кетчү нерсе, баягы инстаграмдан да көбү сурап калышат, сиздердин гражданствоңор барбы, жок деп жазсаң, кээлер билет, что гражданствоң жок, кантип сиздер ошо медицинский услуганы эметип атасыздар депчи, кандай кылып өтөсүздөр деп. Биз как платный, баягы эмебиз жок болгондуктан бир гана үйдөн меники эле бар полис, калган эч кимдики жок. Балдарым, папабыз баары платный өтүшөт. Ал эми азыр үйдө отуруп эле ооруп мындай
скорый чакрот там мен, например, экинчи күнү эле сразу балдар температура деп атабыз, значит мен сразу скорый чакырам, же болбосо врач чакырам. Россияда эң жакшы ошо мага ушунсу жагат, врачты үйгө чакырсаң, ошо күнү, например, саат 12:00 чалсаң, баяда эки жолу врачты үйгө чакырдым. Биринчисинде ошо бир саат 11:00 чалдым. 12:00 эле келип калды да уже. Андан кийинки күнү тоже где-то 11:00 чалгам, где-то саат 7-8 келди кечки. Зато ошо 8 чейин да өзү в течение дня ошо 8 чейин келип көрүп полное назначение кылып кетишет. Андан кийин обязательно дагы чалып да билип турушат, потому что телефон номерим бар. И аябай таң калган жерим скорый дагы чалды мага. 2-3 жолу чакырдым скорый. Эмне үчүн эле балдарды эшикке чыгарым келбей эле, баягы өзүбүз апаргым келбей. Бизде аябай суук болот да, 30 градуска чейин. Ошондуктан кайра эшикке чыкканда тамактары кычышат, баары бир анан машина менен барсак деле, подъезддин машинага барыкча деле кадимкидей тамак кычышат да, ошондуктан скорый эле чакырып аттым, ба текшерип көрүп кетишсин депчи. Эртеси бир күн, экинчи күнү хачишкага чакыргам. Эртеси кайра чалып сурады, кандай болуп калдыңар деп. Аябай мындай сүйүнүп каласың го. Ушундай скорый менен, например, ойлорум аябай бөлүнүп кетипат. Например, сиздер Москвада көбүнчө жашашат, Москвада кыргыздар. Например, сиздер ооруп калдыңыздар, Кудай өзү сактасын, бирок вдруг ооруп калсаңыздар, обязательно скорый менен стационарга барсаңар деле, скорый менен барган жакшы. Эмне үчүн эле 3 күн бесплатно карашат силердичи. Например, 5 күн жатсаңыздар, 3 күн бесплатно карайт дагы, 2 күндүн акчасын алышат. Бирок ошо 2 күнгө деле жакшы акча чыгып калат да. Ошондуктан кандай случай болбосун, по-любому сиздер өзүңүздөр эле барбай поликлиникага, стационарныйга, через скорый түшкөн жакшы. Ошондуктан Россия жергесиндегилер эч коркпой эле, даже регистрацияңар жокпу, эмне бир колуңарда бир документ жок болсо деле, кадимкидей эле үйгөн адамы врач чакырсаңар болот, же болбосо скорый чакырсаңар болот. Ошо баардык биринчи помощту кылып кетишет, назначение кылышат, текшеришет, как обычно эле оштарда эле карап сонун кылып кетишет. Ошондуктан эч коркпой, скорый же болбосо врачтын адамы чакырсаңар болот. Болду, ушу менен эмки видеого чейин кыздар, көпкө коштошуп эле коелук. Буюрса видеолорду дагы ушундай узак кылбай, жакын кылганга аракет эле кылып атам негизи. Кээде ушундай болуп калып атат, түшүнүү менен кабыл аласыңар деген ишеничтемин. Ошо баарыңыздар жакшы жүрүңүздөр, оорубаңыздар, өзүңүздөрдү, бир туугандарыңыздарды, семьяңарды, балдарыңыздарды жакшы караңыздар. Кийинки видеого чейин ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатуху.